Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары. Бүгүн 3 июнь 2023 жыл, туугандар. Биз Куршап мал базарына келип, туугандар, буюрса, Куршап мал базарынан чабар аттарды, бээ байталдарды, тайларды тартып көрсөтөбүз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Азыр биз бир катар сурайлы. Такачы бала. Канча болду мына? Алындыбы, ака? А? Тай алындыбы, ака? Канча болду? 72, 75. 75 болду дейт. Портеде байланганбы? Кимде, сизденби? 75 болду дейт. Азыр биринчи тайды көрсөтүп коелу, мына тайды. Андан кийин аттарды көрсөтөлү. Сизденби, ака, тай дагы? Бөлөкпү? Мына кара тай. Жакшы тай экен бул. Мынчасы келишкен. Эси ошол жакта. Акчасы канча, ака? 100бү? Каердики? Отузадыр? Номер айтып коесузбу? Номер. 100 000 дейт, туугандар. Жакшы келишкен тай экен мына. Тушуктарын караңыздар. Кетип калды го ошолду карап, номерин айтып коесуз. Өспүрүм канча экен, ака? 85 деп. 85. Жашыча? Калтатай. 85 миң сом дейт калтатайды. Миңге кылып үйрөтүп коюптур калтатайды. Сонун. Кара ат канча экен? 110 атасыз. Жашыча? Быштыбы? Бышты болуптур. 110 миң сом кеми бар дейт. Кыры тегерек көрсөтө берели. Мындай кылып. Көрөсүздөр. 110 дейт. Ат канча болду, ака? Така келдиңизби? Бул да такабы? Така келишиптир көпчүлүгү. Акырын. Мына атты көреличи. Ат канча болду, ака? 110. Ассалам. 110. Жашычы? Бышты болуптур, туугандар. 110 миң сом кеми бар. Ассалам алейкум. 110 миң сом. Акырындан көрө берели. Айыштан да өспүрүм экен го, өспүрүм. Ассалому алейкум, Айышта, кандайсыз? Жашпы? Өспүрүм канча болду? Өспүрүмдө 80 миң деп атам, кунан. 80 миң. Кунан. Минги дагы. Минге жоош аябай. Нак чоң атыңызчы? Чоң аттын балдары да бул. Чоң аты 150 миң бул. Мына 150 миң. Улагы бар дейт. Кулагы бар. Кунан бул 150 миң сом, бул 80 миң сом дейт. Ассалому алейкум. Машина жакшы. Чоң аттын балдары. Ооба. Мына Айыштамын чоң аттын балдары экен. Кунан дейт. Минги 80 миң сом дейт. Экран астында биздин номерге байлансаңыздар, если кызыккандар болсо. Айыштам номери бизде бар. Номерлерин беребиз, байланыша бересиздер. Мамасали Айыштаман. О, Айыштам. О, болуптур, Айышта. А, мына. Бээлер көрөлү, кулун бээлер. Канча болуп атат экен кулун бээ? 120 сурап атабыз. Мынданысына? А, экөө тең эле. Экөө тең 120дан сурап атабыз дейт. Кулундары ургачы, эркекпи, ака? Бири эркек, бири ургач. Бири эркек, бири ургач кулундары менен. Мына эркек экен. Аркасы ургач экен. Саандырабы, кандай саанды? Карматат. Карматат. Сааса болот. Сааса болот. 120дан кеми бар дейт. Жаңасы. Жаңасы бээлер, экөө тең эле. Жаш. А. Мына бээни караңыздар. Негизи бээлер го жакшы экен. Сыны, мүчө башы. Мына бээни көрөлү. Канча болот бээ? 100 адам ага. 100. Кулуну эркек экен, а? Канчанчы кулун, ака? Үчүнчү кулун экен. Жаш. Бээ көрсөтөлү. Мына эки бээни көрөлүчү, байталдарды. Бээлер канчадан болду, ака, байталдар? Ие, качасы? Бар нерсени көрсөтө берин да, уялбай эле. Адам кошулбагандан кийин. Сени качып жүрөм дейт го. Жок, байтыба. Акырын көрөр эле, өспүрүмдү. Өспүрүм канча экен? Сизденби, ака? Давай, кетишке. Канча, акам? 60. Жашычы? А? Билбейсиң точно. 60 000 сом дейт. Сурадыбы базар, сурап атабы? Билбейсиң точно. Точно билбейм дейт. Мына каратайды да көрөлүчү. Каратай канча экен, аба? Каратай. 49,5 берет. 49,5 берип атышат. Жадыл экен бирок, дың го үстү дагы. Тай канча экен? Бул да сизде ме? Канча бул? 120. Кунанбы? Кунан болду. 120 000 сом дейт мына. Жидиген чоңураак да мунучу. 48ге ал деп атат, баягы 47 берип атат. 1000 сом талаш болуп атат. Ортодо 1000 сом талаш болуп атат да. 55 кем бар деген экен. 48ге болсо сатам деп атат. 1000 сом талаш болуп атат 1000 экен сом да. талаш болуп атат. Жакшы. Содасы берсин. Мына тайлар болсо 45тен, 46тан болуп атат. 45, Баасы 46тан. 40 миңден саргашкасы. Мындан саркыша 40 миңден. Ооба. Калган 45. Мына 45тен. Экөөнү 45тен берип атат. 45тен. Базар берип атат. Берип атат. Берилбей атат базар сурап. Мыналар 45тен сурап берилбейт дейт. 45тен. Канча экен бул? 65. Канча сурады? 70 сурады дейт. Көрүңүздөр. Бул байтыбы? Портерге урулган окшойт да ушуга. Канча экен бул? 50. 50. Жашычы? Мына болдубу? 50 000 дейт. Аркасына көрсөтүп коеюн. Чарчап калсың го. Өстүрүм. Кунан бака? 1 жашар. Канча жатасыздар? 50 000 сом. Канча сурады? 41 сурап атат. 41 сурап атат. Берилбейт дейт. Жакшы. Ассалам. Ассалам алейкум. Канча жатасыз, ака? 110 деп атат. 110. Жашычы? Экини тууган. Экини тууган экен. Азыр кандай, жемделгенби? Жемделген. 95ке бербедиңиз. А 85. 85 сурады дейт. Мингениңиз сатылабы же? Сатылбайт. Энчи. Жакшы. Жакшы. Булак айдаш керек экен. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Өстүрүм көрөлү. Мынаны баглап атышат. Ассалому алейкум. Канча бердиңиз, ака? 41 миң. 41 миң берип атат. 41 миң сом берип атат экен мынага. 41 миң бердим дейт. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. 41 миң сом берип атат экен мынагачы. 120 миң сом дейт. Кунан болдубу? Бышты, эки жашар бар. Бышты экен. 120 миң дейт. 92 сурады, бербей атат дейт. Жакшы бышты экен бирокчу. Мына ушундай, туугандар, бүгүн биз Куршап жылкы базарынан бээ байталдарды, тайларды, базарда болгонун баарын көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып катталып кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.